кымбаттуу окурман бул сандан тартып жанаранын күндөлүгүнө күбө болосуз менин ким экенимди билүү үчүн түпкү тегимди карап көрүү керек тилекке каршы менин эсимде апам таптакыр калган жок анын алдында отурганымды бүдөмүк гана эстейм апамдын эмне болуп каза болгонун деле билбейм билгендерден сурасам үн катпай сырдуу тиктеп коюшат ал эми атама келсек атам дээринен көңүлчөөк жумшак элпек ким кайсы жакка жумшаса ошол жакка чуркаган адам эле эл арасында деле кадыр баркы жок болчу апам мен төрт жашка чыкканымда каза болуп калыптыр кийин бир аз убакыт өткөн соң туугандар атамды бой жүрбөсүн деп бир аялды алып келип киргизип берип коюшкан экен өгөй энем анипа аябай катаал ажал айылдын аягынан кыйкырса башына чейин үнү жете турган аял эле бул жагы белгилүү эмеспи атам байкуш өзү жоош болсо мындай аялга туш болгондо караманча эле өзүн жоготуп салса керек кийин таптакыр ичип кетип үйгө да жолобой калды анипа эже негедир кичинемден эле эл канча үйрөтсө да апа дей албадым бир туруп жыландай ышкырса бир туруп аюудай бакырган тили заар өңү серт аял эле атам үйгө жолугбой калгандан тартып толук өгөй энемдин колуна өттүм мен ушул кезге чейин аябай таң калам атам жоош болчу элдин айтымында апам деле токтоо адам болгон экен а мен кайдан чыккам кичинемден тынчы жок шок элем кийин тыкылдаган тың кыз болдум бирок ошонун азабын аябай тарттым өгөй энемдин сабаганы да кордогону да мени мокото албады ого бетер өчөшүп сен андай кылсаң мен мындай кылам деген көк беттик бар эле атам байкуш башында мага болушумуш болчу анипаны жалтак тиктеп баланы жайына койсоң боло деп калчу өлүгүңдү көрөйүн ары турчу тим эле мени жыргатып салгансып арамдан төрөлгөн кызыңа болушуп калат деп салчу анда тиги арамдан туулган деген сөздү кичинемде түшүнчү эмесмин кийин жөн гана кулагымдын сыртынан кетиргенге үйрөндүм мына жанара байкуштун балалыгы ушундай жагдайда өттү баса балалыгымда мага коргоочу болгон баяндын атасы алым аванын үйү боло турган аялы өтө мээримдүү боорукер сулуу аял болчу босогодо үйгө киргенге батынбай турган мени көрөрү менен жылмайып үйүнө чакырар эле айланайын сенсиңби баяның уктап жатат бир аз күтүп тур азыр турат ага чейин мынабу айранды нан менен ичип ала кой эмне эрте туруп алгансың уйду бадага кошуп келдим и куурагырым сен кошуп келдиңби уйду баланы таттуу уйкусунан ойготуп ушундай да адам болот экен макул мен сүт тартып келейин сен ага чейин курсагыңды тойгуз да бул жерге жатып эс ал чака чукасын калдыратып чыгып кетер менен нандан буурдай ууруп айранды көңтөрө ичип чалкалап жатып калчумун анан баян турар менен ээрчишип жөнөп калчубуз жаныбызда назик боло турган о кандай гана жыргап ойночу элек эртең менен чыгып кетип кеч күүгүмдө гана үйдү ойлочубуз бадага кеткен уюмду таап алып кечинде араң бутумду шилтеп үйгө барам анип эжем мени көрбөй калса экен деп уйду киргизип жиберип көпкө туруп анан кирем кайдан көрмөк тургай санымдан ое чымчып какылдап кирет тентимиш атасын тарткан акмак таң атпай бадага кеткен уй менен кошо келесиң мага келип бир жардам кылып койсоң боло мен тиги баяндар менен ойноп ойногонду сага ким койду куу жетим баян менен назик ойносо жарашат сага ойногонду ким коюптур мындай сөздү укпаганга аракет кылгам кулагымды колум менен жаап алсам да болбойт кудум бүгүнкүгө чейин ошол сөздөр кулагыма жаңырып тургансыйт балким ушул учурдан баштап менде назик менен баянга карата ич күйдүүлүк эрегиштик көрө албастык башталса керек ушул жашымдан баштап мен дагы адаммын мен да алардан кем эмесмин ашсам ашам бирок кем болбойм деген дымак жаралдыбы дейм менин балалык дүйнөмдү ууландырган ушул аялды каргыш урсун балким менин жашоом таптакыр башкача болмок балапандай кезимде жаман сөзгө дүйнөм ууланып өстүм канчалык мени баскан сайын эрегише бой салып тарсылдаган өз оюмду эч кимге бербеген мыкты окуган кыз болуп чоңойдум мен үчүн кымбат эки адам болсо анын бири баян эле баянды кандай сүрөттөсөм экен жүрөгүнө күн батырып алгандай жайдары эч кимдин назарын сындырбаган боорукер эле анда түгөнбөгөн мээрим терең акылмандык адамгерчилик бар болчу анан аябай эле сулуу боло турган чындыгында арабыздан сулуулук боюнча назик эч кимди алдына салчу эмес бирок аныкы муздак сулуулук эле мен экөөнөн тең эрте чоңойдум бул да болсо наристе көзү көрбөй турган көп нерсени көрүп калганымдан болсо керек сегиз жашка чыкканымда атам каза болду ата болуп мээримин төкпөсө да бир карааны бар эле аябай жаман болуп жүрдүм бир аз убакыт өткөндө эле өгөй апама башка эркектер келе баштады эми акыл токтотуп көрсөм ошол кезде менин психологиям бузулуптур бир жолу түн бир оокумда эшиктин кыйч ачылганынан ойгонуп кеттим кимдир бирөөнүн далдайган карааны көрүндү эже деп кыйкырып жибердим анткени үйгө ууру кирдиби деп ойлоп кеткен элем акырын жарып агыр эмне бакырасың деди анип эже мени бир уруп ууру кирди окшойт дедим мен шыбырай ууру эмес ал сенин эмне ишиң бар бала деген баладай болуш керек деген анип эже тура калып тигиге үйрүлө калды келдиңби сени күтүп жаткам келдим тигиниң ким аны жөн койчу ушинтип күбүрөгөн аял тигини колдон ала төркүйгө жетелей баштады кое турчу жалгызмын келе бер дебедиң беле эми ой жалгыз элемин жаным аны койчу башымды жуурканга чүмкөп канчалык экөөнүн үндөрүн укпайын десем деле угула берди ызаланып жаздыкты тиштеп алып ичимден өксүп жаттым эртең менен турсам тиги байке биздин үйгө таптакыр жайгашып алгандай чалкалап жатат жактырбай бурула бердим да тиги кетеби эми дедим тартынбай үнүңдү өчүр сенин кандай ишиң бар ишим бар бул менин үйүм мен дагы бул үйдө жашап жатам дароо эле колуна тийген нерсе менен уруп калды мен дагы коркуп калган жокмун кетиресиң жогол үйгө жолобо анип эже мени чачтан алды анипа кийин анипаны эже дей албай сен деп калгам мени көк ала койдой сабап моокуму канганда гана көк чыбыкты ыргытып ийип күүрөнүп шыбыранып үйгө кирди мен сарайдын түбүнө отуруп алып ыйлап жаттым анын сабаганына ыйлаган жокмун ур токмокко көнүп деле калгам тигил киши экөөнүн ортосундагы мамилеге тоскоол боло албасымды билип ыйладым эркиме койсо тигинисин тоголото коюп желкеден алып кууп чыкмакмын бирок бул нерсе менин колумдан келмек эмес болгону кичинекей секелек кыз элем ыйлап алып бугум чыга түштү да көчөгө чыктым биздин көчөдө балдар ызы чуу түшүп ойноп жатышкан экен аларга кошулмакка жакындай бергенимде бирөө чаңкылдай берди балдар жанараны оюнга кошпогула ал дайыма чырдай берет ызаланып турган жаным тигил чыйкылдакты басып жыгылдым анипага келген ызамды ошондон чыгаргым келди окшойт кыз болуп туруп эркектерче мушташат экен келгиле бир жолу уруп салалы көчөдөгү балдар кыздардын бардыгы мага жабыла беришти башка бутка урулган соккулардан жерге кулап түштүм ушуну көрмөксүң курган жетим сооп болду балдардын дүйнөсү таш боор дешет алар мени кудум өчү бардай тепкилеп жатышты ушул учурда бирөө келип чогулуп алып тепкилеп жаткан балдарды ары бери түртүп уруп жатты кызык мага болушкан ким болду экен көзүмдү ачсам биздин класста окуган эмир аттуу бала экен ал балдардын кууп жүрүп сазайын берип кайра мага келди жанара жакшысыңбы жүрү үйүңө жеткирейин анипанын көзүнө көрүнгөнчө өлгөнүм артык эле башымды чайкадым жүр анда сай жакка барып бети башыңды жууп ал мен уюмду бададан жоготуп алып издеп жүрөм бир жолу ошол жактан да карай келейин эмир мени жетелеп сайдын жээгине алып келди да топурак болгон бети башымды жууганча карап турду экөөбүз сайдын боюнда бир азга отуруп калдык алар сени эмнеге сабашты деди эмир мага тигиле капкара мончоктой көздөрү мээримдүү тигилип туруптур буга чейин эч кимден камкордук көрбөгөн жаным эрээркей түшүп көзүмдөн дагы жаш төгүлүп кетти ыйлаба алар экинчи сага тие алышпайт а мен сени дайыма коргоп жүрөм чын элеби мектепте дагыбы бардык жерде эмир өзүнө өзү ыраазы боло жоголгон уйюн издеп ылдыйга кетти кызык ушул сөз менин жан дүйнөмдө унутулгус болуп жазылып калган экен менде биринчи жолу балалык сыймык пайда болду мени эмир мындан кийин коргоп жүрөт мындан артык нерсе барбы ошол мүнөттөн баштап эмир менин менчигиме айланды чындыгында ал мага боору ооруп жинди кыялым кармап баары менен урушуп кеткенимде да коргоп жүрдү мен үчүн андан ашкан каарманым жок эле бул боор толгоо бир туугандык мамиле кийин сүйүүгө болгондо да жанымды жеген азапка айланарын кайдан билдим жапайы эч кимди сүйбөгөн эч кимге боорун бербеген жанаранын бир кубанычы эмир болчу ошентип жылдар өтүп жатты он төрт жашка келгенимде жашоомду караңгы түндө алмаштырган окуя болду менин жашоомдогу кара чекит унутам десем да унута албаган качам десем да кача албаган окуя ушул саптарды мени ушул күнгө туш кылган өгөй энемди анын ойношу болгон асанды каргап отуруп жазып жатам канчалык оор болсо да бул окуяны ийне жибине чейин жазгым келди балким кудай урган дартка да ушул экөөнүн айынан кабылгандырмын бир күнү сабактан келе жатсам алдымдан анипа чыгып адатынча аңкылдап кирди сен кайда жүрөсүң сенделип мен иштер менен жогорку айылга барышым керек болуп калды кечинде уйду бададан тосуп жакшылап саап ал мейли шыйрагыңды сындырам үйдөн карыш жылбай оокат кылып тур ой макул деп жатам башымды оорутпай кете берчи дедим жаным кашая тилин кара бул акмактын төрк үйгө кирип жасанып жаткан анипаны карап көпкө турдум мени көрө электей болуп эмне тиктейсиң барбай эле койсоң болбойбу барышым керек жеңемдер болбой тойго жардам бер деп жатышпайбы жүрөгүм бир нерсени сезгендей лакылдап жатты менин балалык дүйнөм сезгени менен анипа эженин катып калган жүрөгү эч нерсени сезбеди кечке маал теңселе басып асан келди кыйраткансып күрмөсүн бир жакка өтүгүн бир жакка ыргытып кыйкырып калды анипа кайдасың колума суу куйчу анипа дейм ал төмөнкү айылга кетти а анда кел мага суу жылытып даярдап берчи бүгүн катуу чарчадым чөгүнгө суу даярдап алып куюп келип бердим ал жуунуп жатып менин жылаңаяк буттарымды карап алды жегенге тамак барбы бар алып кел анда тамактарын даярдап берип коюп өз бөлмөмө жөнөп калдым кел мени менен тамак ичпейсиңби деди тиги таң кала түштүм дегиле экөө тамак ичип жатканда мен алар менен бир дасторконго отуруп көргөн эмесмин алар тамак ичкенден кийин өзүнчө ичээр элем бүгүн эмне мынчалык мээримдүү болуп калган жок мен ичкем жанара анипа акмак аял ага теңелбеш керек сага кылган мамилесин карап туруп боорум ооруйт сага мага эч кимдин боору оорубай эле койсун эч кимге муктаж эмесмин деп катуу айтып туруп өз бөлмөмө кирип кеттим уктап кетиптирмин түшүмдө бир чоң айым мени капшыра кучактап жулмалап жаткан экен жандалбастап кыйкырып жатып ойгонуп кеттим ошол замат денемди коркунуч басып титиреп жаттым мени кучактап өпкүлөп жаткан асанды көрүп бакырып жибердим акырын бул мен эч нерсе кылбайм коркпо энтиге дем алган анын арак аралашкан кычкыл жытынан окшуп жибере жаздадым жан талаша жулунуп жаттым бирок алым жетпеди жараткан мени ушунчалык кор кылып бул дүйнөгө эмнеге алып келди экен мени уйпалап зордуктап салган адамдын кызы менен тең элем балалыгымды таза дүйнөмдү булгаган жырткычтын мендей кыздары да бар болчу бир нече убактан кийин канаты жулунган чымчыктай болуп жалгыз жаттым тытылып канаган кор болгон денем меники эместей эпке келбейт улам эсимди жоготуп кайра келип жаттым бир маалда кимдир бирөө мени жулкулдатып жаткан экен көзүмдү ачсам анипа эмнеге уйду бадага кошкон жоксуң көзүң уйкудан ачылган күн болобу сенин эже мен тилим күрмөөгө келбей жатты тур уйду кайтарып кел мен болсо бир аз уктап алайын деп теңселе басып өз бөлмөсүнө жөнөдү ошондо гана мен анын кызылдай мас экенин байкадым өтө намыскөй элем тигил өгөй энемдин ойношунун кылыгын эч бир жанга айтпадым ал тургай бардык сырымды айтчу баянга да айткан жокмун болгону жүрөгүм сыздай берчү болду ошентип жетиле элек жатып куу турмуштун шорун таттым тигил экинчи мага жологон жок бирок кылыйган көзү бассам да турсам да мени алдыртан тиктеп турганын туйчумун кудум койнума жылан ыргытып жибергендей ичиркенип кетер элем анын кылыйган көз карашын анипа да байкап калды сен эмне жанараны биринчи көргөнсүп эле тиктеп калгансың тиктеген жокмун деди тигил жалтаңдап көзүңдү кара анипа менен киши болуп жүргөнүңдү унутпа ушуга чейин жок дегенде бетимди ачып аялым деп элге жарыялап койбодуң койчу эми сенден башка бир аялды тиктесем өлөйүн ырсалаңдап күлүп анипага жабышып жаткан тигини көргөндө окшуп сыртка жүгүрдүм тиги жарып агырга эмне болгон деп жатканын угуп калдым дагы жагымсыз сөздөрдүн күбөсү болгум келбей сай жакка жөнөдүм ойлуу сууну тиктеп отурсам эмир жаныма келип калды эмне кылып отурасың деди ал жагымдуу жылмайып эмирдин жылмайганы өзгөчө эле кудум күн жарк этип ачылгансып чын дилинен жылмайчу эми эле сыздап турган жүрөгүм дартына даба тапкандай балкып кетти эх жашоодо эмирдин жылмаюусунан башка жагымдуу нерсе барбы мен үчүн жок эле отурам баян менен назик да келишеби билбейм мен өзүм эле отурам эмир эмнегедир кыжаалат болгондой артын кылчактап карап алды анан кудум бирөөдөн жашыргандай акырын шыбырады сен билбейсиңби баяндын жигити жокпу кайдагы жигит эми өзүң билесиң го мектептеги балдардын баары ага кат жазып артынан чуркап жүрүшөт ал эч кимге жооп бере элекпи анын сага эмне кереги бар көздөрүм чоңоюп кетти жүрөгүм түрсүлдөп согуп эмирдин бир ооз сөзү үчүн бычакка түшчүдөй абалда элем ал желкесин кашый берип күңк этти мен дагы ага кат жазгам ааламым аңтарылып кетти өңүм жууган чүпүрөктөй бозоруп эмне дээримди билбей туруп калдым эмнеге баян эмнеге мен эмес деген чаңырык ичтен чыкпай ошол нерсе ичимди жалынга айлантып денем өрт болуп күйүп жатты чыдай албайт болчумун күрпүлдөп агып жаткан сууга секирдим ошол кезде суу кирип кишини да агызып кете тургандай абалда эле ага да карабадым чындап өлгүм келди агын менен алышып жатып эсимди жоготуп бара жаттым ооруканадан өзүмө келдим жанымда эмнегедир баяндын атасы отуруптур көзүмдү ача албай жатып анын кимдир бирөө менен сүйлөшүп жатканын байкадым шордуу кыз анип анын кордугуна чыдабай кетти окшойт жетимди кордогон адам эки дүйнө жакшылык көрбөйт кудай жеткирет деп шыбыраган аялдын үнүнөн баяндын апасы экенин тааныдым мына сага элдер мени аяп жатышабы ушунчалык намыскөй элем мага алардын аяганы анипанын таягындай эле катуу тийип жатты уккум келбей терс бурулдум көрсө мен агып баратканда эмир да сайга секириптир бирок мени кармаганга ал келбей жатканда баяндын атасы ат менен өтүп бара жатып экөөбүздү тең сактап калыптыр эмир менин турган ордумдан эле сайга секирип кеткенимди айткан экен ошентип менин саага секиргеним анипанын кордугуна чыдай албайт деген нерсеге өтүп кетти ал эми чыныгы себеби билинбеген боюнча калды бир топ убакыт өткөндөн кийин үйгө чыгып келдим керсары тарткан мени анипа табалай тосуп алды ии эмне болуп күйүтүңө чыдабай сууга секирдиң жайыма койгулачы мени дагы далай нерселерди айтайын деди эле асан колдон ала токтотуп койду негедир күндөн күнгө алым кетип башым айланып эмне жесем да куса бере турган адат таап алдым кечке маал көңүлүм айнып сарайды айланып бара жатсам анипа артымдан келип калды ай жарыбагыр сенде бир балээ бар барчы ар жакка айтчы качантан бери көңүлүң айнып жатат шектүү үнүмдөн бозоруп кеттим ал мени колдон ала силкип жиберди айт деп жатам ким менен эч ким менен эч нерсе болгон эмес жөн эле туура эмес нерсе жеп алсам керек күндөбү башыңды айланткыдай бир нерсе болду беле жок дебедимби жайыма койчу анипа алдаса да коркутса да көнбөй койдум бир күнү райондун борборуна ээрчитип жөнөдү эми ойлосом бала экем эч нерседен шек албай ашказанымды текшертейин өзүм да куса берип жадап кеттим деп кетип бара жаттым бирок ал мени гинекологго алып бара жатканын кабинетке киргенден кийин билдим анипа текшерүүдөн соң мени чыгарып жиберип врач менен калды бир аздан кийин эле анын катуу чочуган үнү чыкты алайып ордумдан тура калдым анипа чыга калып мени колдон ала сыртка сүйрөп жөнөдү ким кылды айт эмнени уяты жок сенин боюңда бар экен эми элдин бетин кантип карайм ким баланын атасы азыр ошол акыбалымды эстеп адамдардын таш боордугуна жаным кашаят он төрт жаштагы боюнда бар секелек эч кимиси жок караңгыла турганы алдында турган жыландай ышкырган аял шордуу алсыз зордукчуга алы жетпей канаты кайрылган бечара жетим сербейүү алдында турган мени жеп кое тургансыган анипанын күчүнө туруштук бере албай отура калып ыйлап жибердим асан дедим ыя аралаш сен конокко кеткенде уктап жаткам келип басып калды алым келбеди эртеси сага айтайын десем уккан жоксуң демейде эрди эрдине тийбеген анипа бул жолу бозоруп отуруп калды эрди кыбырап бир нерсе дегенсийт бирок мага угулган жок бир топко отурду да мени кайра дегдеңдете сүйрөп врачка кирди айланайын канча десең төлөйм ичиндегисин жогот эл билсе шерменде болом эже кыз өтө жаш анын үстүнө биринчи баласы мунусун алдырсаңыз кызыңыз кийин төрөй албай калат төрөбөсө койсун мен деле куу жатын болуп жүрөм го элдин бетин кантип карай алам бир нерсе кыл берекем анипа албарстыдай жалынып жатса да тигил врач башын чайкап туруп алды анда санда мени аягансып тиктеп коет эмнеси болсо да үйдөн чечип келгиле деп бизди кабинетинен чыгарып койду үн сөз жок келе жатабыз үйгө жетерибиз менен анипа уктап жаткан асанды апчып ойготту тузум урсун сени ушуну кылат белең акмак жогол көзүм көрбөсүн сени эчен жыл багып келе жатканымды ушинтип төлөптүрсүң да оозунан ак ит кирип кара ит чыгып жаткан анипаны бир карап мени бир карап туруп калды эй эмне болду сага дагы сурап коет мунун боюнда бар экен сенден анипа асанды кууп чыккандан кийин көпкө чейин бир чекитти тиктеп отуруп калды өмүрүмдө эч нерседен коркпогон жаным биринчи жолу корктум азыр бир ууч болуп дирилдеп турган менин тагдырым бул аялдын колунда эле көпкө ойлонуп отурду да башын көтөрдү жанара алдыргандан башка айлабыз жок элдин бетин кантип карайбыз бирок катуу оорутпайбы бечара жаным ошол кезде андан башканы ойлобоптурмун кийин балалуу боло албай каларымды ден соолугума оор залал келтирерин билбептирмин анипа эртеси эле мени дегдеңдете жетелеп врачка алпбарды ошентип он төрт жашымда боюмда болуп ал бечара наристе жарык дүйнөгө келе элек жатып өмүрү менен кош айтышты кичине болсом да туура эмес нерсе кылганымды сездимби боорумду жерден ала албай буркурап ыйладым ал эми өз колу менен менин тагдырыма балта чапкан аял бир балээден кутулганына сүйүнүп кудуңдай кетип бара жатты сүйүнгөн боюнча базарга барып кадимки тирилигин кылып жүрдү бала туруп андан жийиркендим бала туруп орду толгус жоготуума ичим сыйрылып жатты бул окуядан соң эч кимди өзүн да өзгөнү да аябаган кекчил куу кара мүртөс жанарага айландым дүйнөм ааламым кара түскө боелуп мени өз кучагына алып бара жатты ал эми баяндын жашоосунда ар түрдүү түстөр бар эле ал атасынын эркеси апасынын жалгыз кызы болчу агалары ал үчүн жанын бергенге даяр болчу анда баары бар эле мендей болуп бир да кордук көргөн эмес болуптур ар ким өзүнө татыктуу жашоодо жашайт ага каршылыгым деле жок бирок менин жападан жалгыз адамым кичинемден тирек асказоо кылып алган алгач бир тууган кийин жашоомдогу биринчи махабатым болгон эмирдин жүрөгү да ага таандык болду биринчи жолу анипадан да асандан да өтүп жек көргөн адамым баян болду бирок канчалык жек көрсөм да менде бир учур боло турган турмуштун запкысынан жабыркаган мени баяндын мээрими жылытчу мен аны чындап бир тууганымдай жакшы көрчүмүн азыр өлүм алдында турганымда да ошол чындыкты айткым келет баян курбум жалгыз мээрманым менин катып калган жүрөгүмдү жылыткан сенин мээримиң болчу сен мага ар дайым жардамга келчүсүң намыстансам да ошол жардамды кабыл алгым келбесе да ичимден акылы жок акмак менин жаман көргөнүмдү кантип билбейт деп кыжырлансам да жүрөгүмдүн бир учу сен деп жылып турчу эх ортобузда эмир олбогондо менин эмир деген бүтпөгөн соолубаган сүйүүм болбогондо өмүр бою сенин жанараң бойдон калмакмын эсиңдеби ал тургай бутумдагы өтүгүм түшүп калганда сен жаңы өтүгүңдү мага берип өзүң эскиңди кийип жүрчүсүң үчөөбүз студенттик күндөрдө курсагыбыз ачканда бир нанды ортодон бөлүп суу менен ичип алып жатып алчубуз сенин жакшылыгыңды санай берсем түгөнбөйт бирок баары бир көңүлүмдүн түпкүрүндө ич күйдүүлүк бар эле кызык кээде өзүмдү сени менен атаандашуу үчүн төрөлүп калгандай сезчүмүн менин ордумду тартып алгандай дүйнөдөгү эң бактылуу ордумду сен ээлеп алгандай сезим жашачу кичинемден ушул сезим бар эле эмир менин сүйүүмдү түшүнгөн жок көздөрү дайым баянды издеп турчу мени отко түшүргөн ошол көз караш болчу жанара баян бүгүн канчада чыгат сен бүгүн аны ээрчитип сайга келсең сонун болмок баян бүгүн эмнеге сабакка келбей калды дей берчү мен сага суфлер белем кааласаң барып өзүң сүйлөш дейм бурк этип ал үңкүйүп отуруп калганда кайра ичим түтпөй кетет баянды сөзгө алаксытып ээрчитип чыгам ал бечара түшүнбөйт деле көздөрү менен куйкалап жатса деле байкабайт саамайына түшкөн чачтарын сылап ойлуу отура берет сулуу жүзүн мээримдүү көз карашын эч ким эч нерсе өзгөртө албачудай сезилчү кийин өзү да эмирди жакшы көрүп калды ушундан кийин кызганыч мени эки эсе кыйнай баштады анан экөөнү ажыратууну ойлодум ал дагы ишке ашты эмир ак жеринен түрмөгө камалды баян аны тез эле унутуп койду а мен шорума көрүнүп унута албадым көңүлүмдөгү сезим жалындабаса да түтөп жанымды кыйнай берди анан баян менен дастандын махабаты башталды бакыт кушу кайрадан анын башына конду дастан ар бир кыздын кыялы эле өзүнө ишенимдүүлүгү курчтугу менен адамдарды өзүнө тартып турчу жашырганда эмне назик экөөбүздүн тең ичибиз куйкаланып жатты кимибиздики көбүрөөк кимибиздики азыраак маанисиз эле мен бул учурда көп ийгиликтерге жетиштим машинам кызматым эл сыйлаган атым бар болчу тырышып жүрүп көп нерсеге ээ болдум ушул учурда эмир түрмөдөн бошоп эркиндикке чыккан бирок баяндын турмуш куруп кеткенине ичи күйүп орусияга кетип калган эле мен башка адам менен турмуш куруп кетүүнү көздөгөнүм менен ал аракетимден эч майнап чыкпады эч бирине көңілім тартып сүйүүм ойгонуп кетпеди жумушубузда мени жақтырып жүргөн бир жигит бар эле өзү мага келүүдөн тартынат бирок жалдырап эле ээрчий дейт. бир күнү лифтке чогуу түшүп калдык улан сен мени жактырасың туурабы ооба деди ал кекечтене бечара мындай суроону күтпөсө керек анда кааласаң бүгүн менин үйүмө кел көңүлдүү кеч өткөрөлү дедим да чыгып кеттим тигил жалдыраган боюнча калды айтып алып өзүнчө кыжаалат боло бердим кайсы бир күнү мамилени башташың керек мына баштоо үчүн жакшы мүмкүнчүлүк деп өзүмдү жубатканым менен кыжаалатмын кечинде улан келди колундагы гүлүн алып вазага салдым мени сүйөсүңбү дедим түз эле мени кыйнабачы жанара ансыз деле билесиң го деди тигил үшкүрө бир аздан кийин мени кучагына алып жакындап келе жатты ошол түнү мен он төрт жашымда зордукталып гана тим болбостон аял катары да өлгөнүмдү түшүндүм көз алдыма мени басып жыгылган зөөкүр аборттун жанды ачытып ооруткан темир аспаптары тартыла түштү өзүмдү билбей бакырып жиберип кучагынан суурулуп чыгып качып жөнөдүм көрсө менин жигиттерге жакындабаганым жашым жыйырма жетиге келип калса да бир да жигит менен кучакташып көрбөгөнүм ушундан тура ич көйнөкчөн а деп бакырган боюнча койнунан тура качса ар бир эле эркек корксо керек сыртта көпкө жүрүп үйгө кирсем улам кийинип алып кеткенге камынып жаткан экен кечир дедим мен балким мен жардам берермин деди ал үмүт менен жок мага бир адамдан башка эч ким жардам бере албайт дедим башымды чайкай мага чын эле эч бир адам жардам бере алмак эмес жүрөгүмдү бир гана эмир дарыламак анын жылмайганы жылуу сүйлөгөнү жылынтмак бирок ал адам меники эмес эле аны сезгенимде баянды эч кимди жек көрбөгөндөй жек көрчүмүн мен кем таалай болгонум үчүн баян күнөөлүүдөй менин бактысыздыгым үчүн ал дагы бактысыз болууга тийиштей сезилчү бир күнү назик менен скайптан сүйлөшүп жатып анын сөздөрүнө шектене түштүм жанара Баянға ушунчалык суктандым эмнеге Сұқтана тұрған нерсе болдубу мен мұрын дастанған анчалык көңіл бұр эмесмин көрсө мұқты жегітекен. Қачан қачан көзің көзің ачылды азаматтан өңіл қалғандан кейін. кейін. дастанға көзім түшіп қалды қалдығы. көз түшө тұрған адам екен. Есіңді жей ал баяндықы алар бактылуу үй назик үн каткан жоқ. Бірок менің көңүлүмө күдүк түшіп қалды. акырындап назиктен такып сурап жатып экөөнүн ортосунда бир нерсе болгонун билдим жанара мен акмакчылык кылдым бирок бул эркимден тышкары болуп кетти оюмда эч жамандык жок эле бирок дастанды аэропорттон көргөнүмдө жүрөгүм солк этти келбеттүү ишенимдүү мээримдүү адам а менин азаматым чочкодой оонап ой максатынын баары баңги болуп мени маңдайымдан сылап койгонго алы келбей калган учурда ал мага идеалдуу көрүндү мейманканага өзүм бардым ой боюна койбой асылдым эртең менен дастандын кучагында ойгонуп өзүмдү ушунчалык кичине кыздай сезип коргоочусун тапкан секелектей сүйүндүм көзүмдү көтөрүп дастандын жүзүн карай албадым аны карасам эле баян көз алдыма тартылчудай сезилди дастан да үн каткан жок унчукпастан кетип калды эми ошол түн эсимден чыкпай канчалык унутуп салайын десем да унута албай кыйналып жатам анда кыргызстанга кел дедим бейкапар жанара жинди болдуңбу баяндын жүзүн кантип карайм баян менден эмирди тартып кеткенде менин жүзүмдү кантип карады эле ошондой эле карайсың аны менен муну салыштырба эмир баянды өзү сүйгөн ал эми дастан эки баланын атасы баян ал үчүн эй жардам бер деп ызылдайсың жардам берейин деген адамдын кайра жинине тиесиң интернеттен чыгып кеттим бир аз убакыттан кийин назик кайра байланышка чыкты кыргызстанга келерин айтты ошентип бул каргашалуу окуя менин айымдан башталып кетти мага баары бир эле жеңсе жеңиш назиктики жеңбей калса баяндыкы бирок опурталдуу оюнум дүрт эткен оттой өрт алып кетерин билбеген элем бир үй бүлөнүн каргышына калып наристелердин көз жашына каларымды билбептирмин кудай акы мен ал учурда эмне кылып жатканымды билген эмесмин кийин аябай өкүндүм бирок өкүнүч эч нерсени оңдобойт экен жада калса күйүп жанып жаткан көкүрөккө бир тамчы суу чачкандай болбойт тура анан эмне болду дастан эки оттун ортосунда калды баян менен назик экөө тең кош бойлуу болуп калышты баяндын намысы менен көңүл калуусу өрттөп жатса назик абийири менен сүйүүсү өрттөп жатты а мен ошол өрттү тиктеп турган көрөрманга айландым ушуну менен көкүрөгүмдү кыйнаган нерседен кутула алдымбы ушуну менен тынчып кала алдымбы жок кайрадан эки эсе мыкчылып алар сыяктуу эле жаным кыйналып жатты сыртымдан сооп болот булар да адамдын жан дүйнөсү кантип ооруганын билсин деп табалаганым менен те жүрөгүмдүн бир бурчунда бир сезим мени мыжыгып жатты ошол учурда капысынан эмирди кезиктирдим жумуштан чыгып машинеме май куюп алайын деп кезекте туруп ойлонуп кеткен экенмин артымдан бирөө катуу сигнал берди жиним келип артыма карай берип көргөн көзүмө ишенбей туруп калдым көзүмдөн кусалыктын жашы чыгып кетти экөөбүз обочого чыгып бир кафеде отурдук жашоо кандай анан деди ал кадимкисиндей күлүмсүрөп жакшы өзүң көрүп тургандай жанара мен бүгүн сени көрүп чын дилимден сүйүндүм билесиң го өзүң уюштуруп баян экөөбүздү ажыратыш үчүн куру жалаа менен түрмөгө кесилип кеткенимде сени чын эле аябай жек көргөм бирок кийин сени да түшүндүм көп жыл сыртта жүрүп көп нерсени түшүндүм кечирдим сен дагы мени кечир эмне деп айтмакчымын деги эмне деп айтышым керек буга анын дагы деле сүйүп күйүп андан башка жан адам көзүнө көрүнбөй калганын кантип түшүндүрөм эмир айылды ал жайды сүйлөп отуруп улутунуп алды баян кандай деди жай гана дагы баян дагы да болсо жолумда баян эрдимди кесе тиштедим эмне аны менен кабарлашпай кеткенсиңби кабарлашып эле жүрөм бирок өзү мага сыртын салып жүрөт эмнеге назик анын күйөөсүн тартып кеткен алардын байланышын менден көрүп жүрөт акылсыз десе эмне назикпи ооба назик сага эмне жок силерди мен бир туугандан да жакын деп жүрсөм сени го билем бирок назик кантип ушуга барды байкуш баян мындан ары чыдай албайт элем ордумдан туруп чыгып кеттим эмир менин артымдан келген жок улам улам артымды карап жатсам да келбеди үйгө барып жаздыкты кучактап алып көмкөрөмөн түшүп ыйлап жаттым кандай кылуу керек эмне кылып баянды анын жүрөгүнөн сууруп чыгарам кийин билсем эмир менден угаар менен баянга барган экен бирок баян аны дагы да болсо кайтарып жибериптир бул кезде назик кош бойлуу болуп ай күнүнө жакындап калган эле тагдырдын катуу соккусу назиктин төрөттөн каза болушу болду ошол борошолуу күн дагы деле эсимде бири бирибизди тике карай албай коридордо турган дастан экөөбүз өмүр менен күрөшүп жаткан назик бала төрөлүп медайымдар баланы көтөрүп кетип бара жатышты бала ыйлап жатты наристенин бакырганы азыр да кулагыма угулуп турат ал төрөлө элек жатып энесинен айрылганы үчүн дал мени күнөөлөп жаткандай сезилди бир үй бүлөнү кыйраттым каалаганыма жеттим бирок ошондо да мен эмес баян жеңүүчү болуп чыга келди назик каза болгондон кийин анын баласын баян багып алганын уктум ого бетер жиним келди эмир дагы да болсо айланчыктап анын жанында дастан менен биротоло ажырашып кеткенин уккам эми баары бир эмирге турмушка чыкса керек деп жүрсөм тагдыр таптакыр башка бурулуш жасады ошол күнү кечке маал жумуштан чарчап үйгө келгем босогодон эмирди көрүп таң калдым үңкүйүп отурган экен көпкө чейин мени да байкабай отурду башын көтөрүп мени тиктеди ошол көз карашты өмүр бою унутпасмын көз карашында айласыздык кыйналуу тагдырына баш ийүү да жек көрүү да сүйүү да чарчоо да бар эле мен келдим сага келдим магабы акыркы үмүтүм өчтү баян башкага турмушка чыгат экен жанара мен жеңилдим мен баары бир жеңилдим биринчи жолу эркектин минтип буркурап ыйлаганын көрдүм аны кучактагым келди баары жакшы болорун айтып болгон жүрөк дартын айыктырып алгым келди кучактай калдым ал дагы мени кучактады болгон өчүн күчүн менден чыгарчудай кучактап өпкүлөдү алгач коркуп кеттим бирок бул менин эмирим болчу көзүмдү жумуп анын эркине баш ийдим